Бүгүнкү күндө тилекке каршы ислам дүйнөдөгү эң туура эмес түшүнүлгөн дин. Бүгүнкү күндө дүйнөдө эң туура эмес түшүнүккө ээ болгон дин бул ислам. Жана бул дин тууралуу туура эмес түшүнүктөрдүн бирден бир себеби бул медиа деп айтар элем. Бүгүнкү күндө биз эл аралык маалымат каражаттарында исламга карата катуу пропаганда жүрүп жатканын көрөбүз. Эл аралык гезиттерде, эл аралык журналдарда, радио уктуруу станцияларында, интернет спутник каналдарынан интернетте исламга карата катуу пропаганда жүрүп жатканын көрөбүз. Ал эми исламга байланыштуу эң туура эмес түшүнүлгөн сөз бул жихад сөзү. Бул массалык маалымат каражаттарынан улам мусулмандар тарабынан туура эмес түшүнүлгөндүктөн, ошондой эле мусулман эместер дагы туура эмес түшүнүшүп жатышат. Бүгүнкү күндө адамдардын көбү мусулманбы же кайыр мусулманбы, же мусулман эмеспи, алар кандайдыр бир согушту, кандайдыр бир мусулман согушкан деп ойлошот. Кандайдыр бир себептен улам, жеке кызыкчылыгы үчүн болсун, мейли аты үчүн болсун, мейли атак үчүн болсун, мейли ар намыс үчүн болсун, мейли жер үчүн болсун, кайсы бир мусулман согушкан согуштар жихад деп аталат. Жихад эч бир мусулмандын согушу дегенди билдирбейт. Кандайдыр бир себеп менен жихад арабча жихада деген сөздөн келип, исламий шартта күрөшүү дегенди билдирет. Жихад өзүнүн жаман ниетине каршы аракеттенүү жана напсиси менен күрөшүү дегенди билдирет. Жихад ошондой эле коомду жакшыртуу үчүн аракет кылуу жана күрөшүү дегенди билдирет. Жихад ошондой эле операцияга каршы аракет кылуу жана күрөшүү дегенди билдирет. Жихад өзүн коргоо үчүн аракет кылуу жана күрөшүү дегенди билдирет. Ошондуктан жихад негизи аракет кылуу жана күрөшүү дегенди билдирет. Мисалы, эгер бир студент араб тилинен экзаменден өтүүгө аракет кылып кыйналып жатса, биз ал жихад кылып жатат деп айтабыз. Андыктан жихад негизи аракет жана күрөш дегенди билдирет. Бүгүнкү күндө чыгыш таануучулардын көбү жихад деген сөздү ыйык согуш деп которушат. Эгер ыйык согушту арабчага которсоңуз, бул порт мукаддаса деген сөз. Ал эми бул порт мукаддаса деген сөз Курандын эч бир жеринде, Мухаммед пайгамбардын саллаллаху алейхи вассалам эч бир сөзүндө кездешпейт. Эгер тарыхка кайрылсак, ыйык сөз алгач крест жортуулдары үчүн колдонулган. Крест жортуулдарында адамдарды күч менен христиан динин кабыл алууга мажбурлашкан. Тилекке каршы бүгүнкү күндө бул мусулмандар үчүн жана ислам үчүн колдонулуп калды.